Боюнча айтып атам, профсоюз бүткүл жерлердеги профсоюздун эс алуу жайларынын баары талкаланган, талкаланып калган. Профсоюз алып бара албайт аларды. Сонун Кыргызстандын жерлерин профсоюз басып алган, бүт талкаланган, бүт бара өткөрүп берсин райондорго, элдерге өзүлөрү иштетсин. Же мамлекет алып, же частный бизнеске ГЧП кылып иштетишибиз керек да. Сонун курорттор жатат: Жыргалаң, Жети-Өгүз. Мен билгенден эми ушул барсаңар, акыбалына ыйлайсыңар, ыйлайсыңар. Эми кичине иштешибиз керек да, алдыга жылыш керек да. Балыкчы шаардык кеңештин депутаттарына кайрылат элем. Ушул шаарда, мэрге да айттым элем, бир автотранспортный предприятие ачып, бир эки үч автобус алып берели. Ой, ушул автобусту Балыкчынын ичине жүргүзүп койгулачы дейт. Ушуга эми мэрге мына айттык эле.